Бай болгурлар, Рио мунай базары, 15 ноябрь. Ушундай болгон GXтар боюнча, LX боюнча маалымат бере кетейик. Так, дөңгөлөктөр жайкы дөңгөлөктөрдө, кара кожаный салондо экен, люк бар, рейлингдери бар, 470, 2005 жылы чыккан, бензин, газ коюлган экен. 22 500 доллар сурап аткан экен. 554 42 82 62 номерине чалгыла. Кийинки эле GX 470, карап коюңуздар, деревянный вставкалары менен, монитору бар экен. Так, хром ручкада, хром дискада, дөңгөлөктөрү кышкы дөңгөлөктөрдө, мындай жашыл күрөң түстөгү GX экен дагы. Так, 2006 жылы чыккан, 470, 198 000 километрди жүргөн, бензин, 23 500 доллар сурап аткан экен. 501 59 57 00. Каналга катталып, пикир жазып кеткиле, туугандар, пайдалуу маалыматтар чыгып калышы мүмкүн сиздер үчүн. Каналды дайым карап туруңуздар. Так, мынакей, ичи деревянный вставкалар менен, монитор, сырткы абалы өтө жакшы абалда экен, кышкы дөңгөлөктөрдө экен, туугандар, кара түстө, жакшы экен, абалы жакшы экен. 470 LX бул, 257 000 километрди жүргөн, 4.7, газ коюлган экен. Так, змейка коробка дейт. 500 менен 55 68 70 номерлерине чаласыңар. 20 000 доллар сурап аткан экен, туугандар, 20 000 доллар, чала бересиңер.